түз эфирде жаңылыктардын түшкү топтому студияда мен алмагүл эркебай кызы болом саламатсыздарбы биринчи элдик курултай аяктап делегаттар резолюция кабыл алды анда президенттин жогорку кеңештин төрагасынын жана министрлер кабинетинин төрагасынын баяндамалары жактырылды ал эми бийлик органдарына бир катар сунуштамалар берилди төмөндө негизги бөлүктөрү тизмектелди Жоғырқу кеңешке 2023 жылдың майына чейін әлді курултайдын ішін жол жоболоштурган мыйзамды қабылалып беру. Мұйзам мыйзам қабылалуыда кабыл алууда талаптарына тура келген коомдун қызықшылығы жоғыру екендеген тастықтаған адептик ченемдерді, қада салттарды үй бүлөлүк жана коомдук баалуулуктарды өлкөдө жашаган башка этностордун маданий дөөлөттөрүн жана баалуулуктарын чагылдырган иш тажрыйбаны бекем сактоо министрлер кабинеттерине чек араны тез арада делимитация жана демаркация иштерин жүргүзүү делегаттар сунуштаган социалдык объектилердин курулуш иштерин баштоо административдик аймактык бирдиктерди оптималдаштыруу башкаруунун жаңы ыкмаларын киргизүү жана аймактардын комплекс өнүгүүсүн кеңейтүү иш чараларын иштеп чыгуу иш кагаздарды мамлекеттик тилде жүргүзүү жогорку кесипкөй педагогдорду даярдоо үчүн шарттарды түзүү механизмдерин өркүндөтүү жаштарды мекенчилдикке ата журтун сүйүүгө ар намыстуулукка ыймандуулукка улуттук наркты терең үйрөнүп билүүгө жана аны сактоого тарбиялоо жол көрсөтүү багытында илимий негиздерге таянып ар тараптуу иштелип чыккан программаны кабыл алуу эки миң кыркынчы жылга чейинки демографиялык саясат концепциясын иштеп чыгуу электр энергиянын ички керектелиши жылдан жылга өсүп жаткандыктан энергия иштеп чыгуучу кубат куруу жаңы альтернативдик энергия булактарын пайдалануу тоо кен иштерин ачык айкын жүргүзүүгө өбөлгө түзүү жана өнөр жайга инвестиция тартуу кытай тарап менен биргеликте экспортту өнүктүрүү боюнча иш аракеттер планын иштеп чыгуу кыргыз республикасынын жарандарын тиешелүү жер тилкелери менен камсыз кылуу үчүн атайын комплекстүү иштерди жүргүзүү жогорку сотко жана башкы прокуратурага сунуштама кыргыз жарандарынын кайрылууларын даттанууларын дыкат карап адилеттүү жана калыс жыйынтыктарды чыгаруу шектүү катары кармалган жарандардын иштерин узакка созбой кыска мөөнөттө карап чыгуунун жаңы ыкмаларын иштеп чыгуу белгилей кетсек эки күнгө созулган курултайга өлкөнүн булуң бурчунан келген бир миң жетимиш эки делегат катышты укмкнын маалымат кызматы жогорку кеңештин депутаттары чыңгыз айдарбековдун кармалышы боюнча билдирүүнү төгүндөдү мекеме депутатты кайсы бир иш боюнча суракка алды деген кепти дагы четке какты укмкнын маалыматына ылайык айдарбеков чек арадан казакстанга өтүп кеткен белгилей кетсек жыйырма алтынчы ноябрда альянс фракциясынын депутаттары чыңгыз айдарбеков менен эмиль жамгырчиев коңшу өлкөгө тажияга бараткан ак жол чек ара бекетинен жамгырчиевди өткөрбөй ага мамлекеттен чыгууга тыюу салынганын айтышкан андан соң укмк кызматкерлери аны алып кетип бир нече убакыттан кийин бошоткон эртеси депутат эльвира сурабалдиева айдарбековтун дайыны чыкпай жатканын билдирген буга чейин айдарбеков жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин төрагалыгынан алынган ага ишеним көрсөтпөө чечимин үч фракция жана депутаттык топ колдогон буга айдарбековтун комитет жыйынында кабыл алынган кыргыз өзбек чек арасынын айрым тилкелерин делимитациялоо боюнча макулдашуу долбоорун колдоо чечимине кол койбогону себеп болгон ал өз позициясын депутаттарга документтердин толук пакети көрсөтүлбөгөнү менен түшүндүргөн андан соң ал кыргызстандын атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси дипломатиялык рангынан ажыратылган ошто жаштардын аң сезимине жана ден соолугуна терс таасирин тийгизген дары дармектердин сатылышын катуу көзөмөлгө алуу маселеси каралды жыйында укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жаштардын аң сезимине жана ден соолугуна терс таасирин тийгизген бир катар дары дармектер психотроптук жана баңги заттардын тизмесине кирбей турганын ошондуктан аларды рецептсиз сатып алса болорун белгилешти бирок бул дары дармектер Адамдың организме психотроптук жана наркотикалық заттар сыяктуу эле таасирин ага катуу көзөмөл жүргүзүү зарылдыгы белгиленди талкуунун жыйынтыгында төмөнкүдөй милдеттер коюлду дары дармек менен камсыз кылуу жана медициналык техника менен камсыз кылуу департаментинин түштүк филиалынын өкүлдөрүнө бул дары дармектерди психотроптук жана баңги каражаттарынын тизмесине киргизүү боюнча саламаттык сактоо министрлигине кат жөнөтүү тапшырмасы берилди ош шаарынын үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна бул дарыларды сөзсүз түрдө рецепт боюнча берүү милдети жүктөлдү фармацевтика тармагынын өкүлдөрүнө жогоруда көрсөтүлгөн каражаттарды тиешелүү рецепт болгондо гана чыгаруу тапшырылды тиешелүү кызматтарга бул каражаттарды дарыканалардын аймагынан тышкары мыйзамсыз сатууга бөгөт коюу боюнча иш аракеттерди күчөтүү талабы коюлду буга чейин жогорку кеңештин депутаты шарапа шарапаткан мажитова жалал абад шаарында мектеп окуучулары аптекадан эки дарыны сатып алып аларды аралаштырып ичип мас болуп жаткан учурлар катталганын билдирген казакстандын президенті Қасым Джомар Тоқаев россияның лидери владимир Путинден чақыру менен Москваға расмий иш сапарыменен барды Бұл тұралы акорданын малымат қызматы білдірді. Бүгін кремлде эки башчыларының башчыларынын жолугушуусу өтөт мындан сұртқары алар Қазақстан мен Расияның региондор аралық қызматташтығы форумына видео байланы шарқылы онлайн катышат белгилей кетсек өткен жекшен бүгіні Қазақстанда президенттік шайлы өтіп, токаев 81 бүтін 131 пайыз менен ұтып шыққан. ал эми инаугурациясы өтіп президенттик қызматқа расмий киришти футбол боюнча дүйнө чемпионатында испания курама командасы менен германия курамасынын оюну тең чыгуу менен аяктады оюндун алгачкы голун алтымыш экинчи мүнөттө испаниялык чабуулчу Альваро Мората Гиргисе 83-й минутты немес чабулчусы Никлас Хилкрук эсепте тенгеде. Буга чейін Испания Курама командасы Коста-Рика Курамасын 7-0 эсевинде утвалган алемен немістер алға чықы беттешінде Япония Курама командасына 1-2 эсевинде утылып қалған. Алға чықы беттешмен Испания Курама командасы 4 тупайға Е э жана Е э тайпасында турнирдек таблицада 1 япония жана коста рика үч упай менен экинчи жана үчүнчү орундарды ээлешсе бир упай менен германия курамасы акыркы төртүнчү катарда турат акыркы турда испаниялыктар япония курама командасы менен ал эми германиялыктар коста рика курамасы менен беттешет эки оюн тең биринчи декабрда өтөт Мұна ұшындай қабарлар, жаңылықтардың негізге топтомун түзді, ұшыл жана башқа башка каналдың социалды қабарақ баракчасынан да танысаңыз болот Көніңіздер ийгиликтүү олансын.